Берүүбүздү улантабыз. Бизде эң сонун жаңылык бар. Ал жаңылык менен азыр бөлүшөбүз. Бөлүшкөндө дагы ал инсандын өзүнүн оозунан угабыз бардык маалыматтарды, жаңылыкты. Бүгүн бизде конокто Абдулас Малдыбаев атындагы Кыргыз Улуттук Академия опера жана балет театрынын алдыңкы солисти, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти жана эл аралык көптөгөн сынактардын лауреаты Марат Сыдыков. Марат, кутмандуу таңыңыз менен. Жакшы жаңылык уктук. Жакында эле Сеулдан эл аралык би сынактан экинчи орун, мындайча айтканда, күмүш медалынын ээси болуп турсуз. Куттуктайбыз. Чоң рахмат. Ошол жүрүшү жөнүндө айтып бериңиз. Канча өлкөдөн барышты? Сиз кантип ал жакка барып калдыңыз? Кененирээк сүйлөшүңүз. Ал май айынан башталган. Мен Хельсинки, Финляндия мамлекетке Хельсинки шаарына барып, ошо эл аралык конкурска келгем. Анан ал жерден Түштүк Кореянын бир ардактуу бийчиси менен таанышкам. Ал Жылдыз өзүнчө. Ошол бала мени чакырган Кореяга. Уже сразу отборочный өтпөй, жарым финалга уже учуп келгем. Роль, жол киресин баарын ошо төлөп беришти. Ошону чакырып, конкурска уже жарым финал жана финалга баргам. Ошо классикалык чыгармачылыктарды бийлеп, жана современный хореографияны көрсөттүңүз. Куттуктайбыз. Экинчи орунду алыш деле бул оңой олтон иш эмес. Канча өлкө катышты? Аякта бир 10-15 өлкөдө азыр уже эстей албайм. Бирок Китай, Канада, Америка, Казакстан, Кыргызстан, Корея өзүнүн эле өлкөлөрү. Ушундай дөйдөй шадай мамлекеттер, балетти укмуш өлкөлөрдүн ичинен ушу экинчи орунду алыш биз үчүн аябай чоң жетишкендик. Бул жалпы эле Кыргызстандын жетишкендиги деп түшүнөбүз. Куттуктайбыз. Анан кийин бага айтып өтсөңүз. Негизи балет биз билебиз, бир жылда бир ушундай көптөгөн өлкөлөрдү кыдырып, ушундай оюндарды коюп келет да. Сиз канча өлкөнү кыдырдыңыз? Мен биринчи жолу мен чет өлкөгө барганым бул Лондонго. Мен 3 жыл Англияда бүтүрүп келгем мектепти. Анан кийин Германия, Байкем Германияда иштеп, Германия, анан кийин 3-чү жылда окуп атканда, акыркы школдун жылында биз Англиянын улуттук балети менен гастролго барганбыз. Италия, Уэльс, Шотландия, Англияны кыдырып, ошол студенттик кездерди. Анан кийин көп Турция. Азаматсыз. Жаш болсоңуз дагы тажрыйба аябай жакшы экен да. Жакшы, чындыгында эле сиз кандай ойлойсуз? Баягы башка чет өлкөдөн окуп келгендин таасири башкачабы же болбосо Кыргызстанда эле өзүбүздө деле окуп, ошол эле ийгиликтерге жетише алабызбы? Эми бизде жакшы Бишкек хореография окуу жайы бар. Чопунбек Базарбаев атындагы. Жакта эми жакшы эле, бирок бул менин оюмча бул жетишпейт да. Башка жакка барып өзүнүн тажрыйба керек баары көтөрүш керек. Вообще барып жүрүш керек да, көрүп жакшы тажрыйба алмашыш керек, эң башкысы. Негизи бизде деле ушундай эл артисттер бар, жакшы балерондор бар, балериналар бар. Алардын бардыгы ушундай чет жактарды көбүнчө кыдырып кетишет. Анан келгенден кийин эле ушундай бизге да моуну берсең алып келсек болот экен деп өзүбүздүн бөбөктөрүбүз менен ушундай бөлүшкөнүн көрүп кубанып жүрөбүз. Негизи сиз эмне үчүн балерон болууну чечтиңиз? Менин атам Кыргыз Республикасынын эл артисти, балет боюнча балетмейстер, башкы балетмейстер болуп иштеген. Мен Байкем, бизде династия. Ошон үчүн мен атам гастролго кеткенде 90-жылдары апам мени Бишкек хореография окуу жайына тапшырган. Ошон үчүн менин оюмча бул эми биздин өзгөчө окуу жай, бир тартип, жакшы балдар, ошо жаман балдар менен сүйлөшпөйүн деп ошон үчүн берген окуу. Бул бийик маданият. Анан кийин эми биринчиден мен жакшы эле түшүнбөчүмүн, каяктамын, кадимки балдарга окшоп эле футбол ойноп жүрчүмүн. Бир
параллельно боксқа барып ошентип. Бирок анан кийин бул Бара-бара. келген да мага. Бара-бара өзүңүздүн да калооңуз күчөп баштады да, демек. Жакшы. Баягы неме болуп калат го. Бешикте баланын бек болорун ким билет деген кыргыздарда бир жакшынакай сөз бар да. Демек бара-бара анан кийин балетти сүйүп баштадыңыз. Бара-бара түшүнүп баштадыңыз. Баягы айтып коюшат го, музыка менен чоңойгон бала ар кандай жаман иштерден, ыплас иштерден алыс болот дейт. Ушул сөз канчалык деңгээлде чын сиз үчүн? Ооба, бул абдан чын. Ошондо эми жаш кезинен өскөн балдар музыка, музей, башка жакшы чоң чыгармачылыкка келген менин оюмча эч качан жаман ишке барбайт деп ойлойм да. Ошон үчүн кичинекей жашынан баштап айтып кетейин, ошо ата-энелер театрга келип Кеңеш катары берип кетесиз, Баарын чакырабыз, театрга барыңыздар. Баягы биз түшүнбөгөн нерселер болушу мүмкүн, бирок ошентсе дагы жандуу музыка болот, театрда болобу, операда болобу, ар кандай оюндарда сөзсүз түрдө бардык жандуу музыка. Ошол жака барган адамдардын өзүлөрүн алып жүрүшү, бардыгы ушундай маданияттуу, аябай сонун болот да. Биз сиздерди ушу Марат болуп биз дагы чакырабыз. Бардыңыздар, келиңиздер, бөбөктөрдү театрга алып барыңыздар. Ошондо чыныгы музыка эмне экенин билебиз жана чыныгы музыкага баа берип калабыз. Ооба, буюрса сезон дагы ачылып атат. Сезондун ачылышы тууралуу бир суроо берип кетейин. Качан сиздин катышууңуз менен жакшы бир операга барсак болот? Качан? Айта кетсеңиз. Ачылышы 24-сентябрда 2 күн мурун ачылыш болгон. Айтчырок менен. Салып айтып койбойт белеңиз деп коеюн. Аккуу бөлүмү менен ошо мен ачкам сезонду. Эмки дагы да спектакль октябрь айында болот. Ушул октябрь айында баралы. чалыштырабыз, айтып турасыз. Рахмат сизге Марат. келтирген үчүн ыраазычылык билдиребиз. Мындай жетишкендиктердин үстүндө дайыма жүрүңүз. Эмкиде алтынды тагыныңыз дегендей бардык ийгиликтерди каалайбыз. Чыгармачылыктын чейир жолунда өзүңүздүн талантыңыз ташкындап, кыргыз эли үчүн, дүйнө эли үчүн кызмат кылып жүрө бериңиз. Биз сиздер менен сыймыктанабыз, азаматсыз. Рахмат.